Долларовый миллионер болуунун сырын таптым, достор. Дүйнөдө азыркы практикада миллионерлердин 88% окуганды, PhD же магистратура окуган инсандар экен. Калган 12си окубай, ушул ийгиликке жеткен инсандар болуп саналат экен. Эми 12 пайыздын ичинде көбүнчө жанагы кафе иштетүү, ушундай тармактарда экен. Эми миллиардерлерге өтсөк, миллиардерлердин 75 пайызы магистратура же PhD, магистратура же бакалавр бүтүргөн инсандар экен. Калган 25и ушу окуп жүрүп осенний болуп кетип, ал жерде тандоо болгон экен. Көбүнчө адамдарда же бизнес, же окуу болуп тандоо айынан кеткендер экен, бирок баары окуган. Анан бир айта кетчү нерсе: миллионер болом десеңиз, бир гана билим аркылуу болот экен, аны окуш керек. Окуу менен окубай жетем десеңиз, анда 7-8 эсе кыйыныраак болот экен. Себеби дүйнөлүк статистикада 88% миллионерлердин баары окуган. Ошого билимге көңүл бурушуңуздар керек. Баарыңыздар аракет кылайлы, окуйлу, илим алайлы.